Чет өлкөлөрдөн НПОлорго жана ошо ММКларга келген каражаттар боюнча. Информационное агентство «Кактус Медиа», Маслова Дина Улановна дейт, кожойкеси, 2021-жылы 35 000 доллар Сорос фондунан алып атат. Бул 2021ден бери карай, 21, 22ни эле айтып атам мен, андан аркысын, анан 23, 24тү азырынча менде жок. 2022-жылы 23 185 доллар от НКО «Интерньюстан» алып атат. 22 250 доллар ошол эле кайрадан Сорос фондунан алып атат. Итого эки эле жылда 80 535 миң доллар алып атат. Так, информационное агентство «Клоп Медиа». «Клоп Медиа» жабылып калса керек эле, бирөөгө жала жаап, бир неме кылып жабылды беле, эсимде жок ошо. 2021-жылы 585 500 доллар алып атат. Бул демократиялык колдоо, демократияны колдоо фонду экен, америкалык уюм экен. 585 500 доллар. 2022-жылы 25 250 доллар алып атат. Посольство США КР. Посольство эмнеге бергени мен түшүнүксүз. Посольство мындай иштер менен өзү заниматься этпеш керек негизи. 9305 доллар от фонда «Сорос Кыргызстан», 23 185 миң доллар от НКО «Интерньюс», 8 миллион сом добровольных пожертвований дейт. Итого 643 240 доллар, 643 000 2 жылдын ичинде. Информационное агентство «Азаттык», Асанов Бактыбек Сарбагышевич дейт жетекчиси. Так, 23-жылы, булардыкын 23, 24 экен, андан аркысын албаптырбыз. 2 270 000 доллар от агентства США дейт по глобальным медиам, ушул эле ошо демократияны колдоо фонду дейт. Так, 24-жылы 2 297 000 доллар алып атат кайра эле ушул уюмдан. Баш аягы 4 567 000 доллар алып атат. Так, информационное агентство «Говорит ТВ», Орозбай кызы Кайыргүл дейт, 21-жылы 34 000 доллар алып атат ушул америкалык демократияны колдоо уюмунан. Андан кийин 83 627 евро алып атат от Европейского фонда за демократию дейт. Итого 34 000 доллар, 83 627 бир эле жылда алып атат. Информационное агентство «Политклиника», общественный фонд «Жебе» деп аталат го, Алимова Дилбархан Тажбаевна дейт, 20-жылы 41 800 доллар алып атат ушул эле америкалык уюмдан. 21-жылы 54 000 доллар алып атат, 95 000, итого 95 800 доллар. А былтыр, быйыл белгисиз. Так, «Кылым шамы» дейт, Азиза Абдрасулова дейт, 2018-жылы 8 586 844 сом поступило из Вашингтона, США дейт. Жалпы суммасы, в общем, кыскасы, 2 жыл, 18ден бери 21 168 608 сом алып атат. Бул менин билишимче, бул «Кылым шамы» деген уюмда апасы менен кызынан бөлөк эч ким жок. Апасы пенсияга чыгып, кызына өткөрүп берип кетип атат. Мына НПОлордун кылгандары. Бул акчалардын отчетун эптеп септеп, оюна келген цифраларды жазып туруп, мына биз муну кылып атабыз, тигини кылып атабыз деп, отчет кожоюндарына отчет жөнөтүп коюшат. Кожоюндар болсо жакшы иш кылып жатышат экен деп, буларга ишенип отурушат. А так бул жакта кылган иштери жалаң жалган маалыматтарды таратмай, жамандык издемей, бирөөнүн аброюна далилсиз шек келтирмей. Муну менсиз деле өзүңөр көрүп, билип жүрөсүңөр. Анан алар сотко беришсе, ал адамдар сөз эркиндигине кысым болуп атат деп кыйкырып чыгышат да.